Ачык көк, кочкул кызыл, ачык кызыл түстөгү жүндөрдөн чыйратылган зыгыр бууласынан көшөгө жаса. Ага чеберчилик менен керубтардын сүрөттөрү түшүрүлсүн. Ал көшөгөнү күмүштөн жасалган төрт таканычтын үстүндө турган алты гана жыгачынан жасалган, алтын менен капталган алтын илгичтүү төрт мамыга илип кой. Көшөгөнүн илмектерин илгичтерге илип, ичине келишим сандыгын алып кир. Ал көшөгө ыйык жайды ыйыктын ыйыгынан бөлүп турат. Ыйыктын ыйыгындагы келишим сандыгынын үстүнө жапкыч жап. Көшөгөнүн сыртына үстөл кой. Чырактанды үстөлдүн каршысына, чатырдын түштүк жагына кой. Үстөлдү болсо түндүк жагына кой. Анан чатырдын эшигине ачык көк, кочкул кызыл жана ачык кызыл түстөгү жүндөн чыйратылган зыгыр бууласынан саймалуу көшөгө жаса. Ал көшөгө үчүн алты гана жыгачынан беш мамы орнотуп, аларды алтын менен капта. Көшөгөнүн илгичтери алтындан болсун. Беш мамынын беш таканычын жезден куй.